Экинчи маселем, бул жерде мына Гүлбара айым, сиз мына Жогорку сотто мыйзам менен мына бул жерде отурасыз. Жогорку соттун айымы, бул жерде мына 2014-жылы 14-июлунда Конституционный палатанын решениясы чыккан да. Мына бүгүнкү күнү 6 жыл болду, ушул маселени бүгүнкү күнгө чейин эч бир мына чечилбей келатат да. Бул ушуга кандай жооп бересиз? Саламатсыздарбы, Тазабек Акрамович. Кайсы чечим жөнүндө азыр сөз болуп атат? 2014-жылы 14-июлунда Конституционный палата. Суроо кайталанып калды, 15 секунд бергиле. Конституционный палатанын чечими чыкканда убактылуу өкмөт боюнча мына бүгүнкү күнгө чейин ушулар аткарылбай келет да. Буга кандай жооп берет элеңиздер? Кандай чечилиш керек эле бул маселе деген да. Эмне, ал эмне, убактылуу өкмөттүн чечимдери эмне, жанагы объектилер боюнчабы же эмне боюнча? Ооба, ошолор боюнча. Ну, аны тактап айтыш керек болуп атат, мен азыр даяр эмесмин. Ушуга бир көңүл буруп койсоңуздар, мына 6 жылдан бери чечилбей келет да Конституционный палатанын. Макул. Депутат Момбеков Рыскелди Чыныбек.